Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 19-февраль 2023-жыл, Бишкек шаары, обменкаларды көргөзүп беребиз. Каналда жаңы болуп жатсаңыздар, видеого лайк басып, бизди колдоп, катталып кетиңиздер. Анда кеттик. Финанс Кредит Банк күнгө жекшемби, иштеп жатат. Саат 10дон 05 мүнөт өттү. 19-02 ай 2023-жыл. Доллар 87,32, евро 93 сом 30 тыйын, рубль 1 сом 16 тыйын, казак теңгеси 0,125 тыйын. Абдел акча алмаштыруу жайында доллар 88, евро 94 сом, рубль 1 сом 16 тыйын, юань 10 сом, лира 4 сом 50 тыйын, дирхам 22 сом 50 тыйын. Талисман: доллар 88, евро 94 сом, рубль 1 сом 16,5 тыйын, юань 10 сом. Көпчүлүк обменкалар иштебей атат, күнгө жекшемби. Иштеген обменкалар көргөзүп беребиз. КС: доллар 88, евро 94 сом 30 тыйын, рубль 1 сом 14,5 тыйын, юань 10 сом 50 тыйын, дирхам 22 сом, фунт 103 сом. Анын жанында Кырк Казык акча алмаштыруу жайында доллар 88, евро 94 сом, рубль 1 сом 16 тыйын, лира 4 сом 50 тыйын. Евро ЛТД: доллар 88, евро 94 сом, рубль 1 сом 16,5 тыйын, фунт 103 сом, юань 10 сом 50 тыйын. 1 литр майдын баасы 166 сом, акция менен 132 сомдон. 1 литр суу май. Ак ун 78 сом 1 килограмм, астык 54 сом 1 килограмм, акция менен 89 сомдон болуп атат 1 килограмм ундун. Бакай Банк жекшемби күнгө карабай иштейт. Доллар 87,32, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 16,5 тыйын, казак теңгеси 0,125 тыйын. Бакай Банк. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Ой пикирлерди комментарийге калтырып кетиңиздер, туугандар. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Сиздер менен канал автору Данияр болду.